Кошуп кое берет да, нормально. Страховка. Икрамжан Илмияновду жакшы тааныйсыздар. Тез кабарда Атакул оозду жакшы тааныйсыздар. Мына, бир арыктан суу ичкен балдар. Атакул абанын бир фишкасын айтып койчу. Охо деп кой. Бул машинени көрдүңүздөр, туугандар да. Кана, кана, кана. Мына. Сен жакшы айтасың. Коюң, кой. Давай, давай, давай. Охо, туугандар, бул машинени караңыздарчы. Туугандар, көрдүңүздөр. Буюрса, Kia Rio 2016 жылкы, 1.6 автомат коробка. Документ боюнча айтып коеюн, документи страховкасыга чейин ограничение менен экен. Кааласа, иштей берет дейт ИПда. Кааласа, чыгарып алат дейт. 2016, 1.6 автомат коробка. Пирожки мындай айтканда. Баасы боюнча 500 миң тоголок коюлду. Жетишип калыңыздар. Учурда төртөөбү тең 14 куюлма дискада, зимний баллондо. Анан аркасынан ДТП болгон. Аркасынан ДТП болгон. Мына жагынан. Муну көрөсүздөр, анан көңүлүңүздөргө туура келсе, машинанын баасын сүйлөшөсүздөр. Так, эми ички салон боюнча. Ветровиктер ордунда. Ички салон боюнча, охо, Ева ковриги салатовый цвет го? А? Охо! Машинени караңыз. Мынакей, ички салондун бар жогу ордунда. Так, бул жерде штатный мафону, кондиционер и подогрев передних сиденья, 1.6 автомат коробка. Пробеги 358 миң. Газ дагы барбы? Газды үзүп коюптур, а? Азыр жок. А, газ болгон деп үзүп коюптур. Жакшы. Охо, мотор жагын бир сыйра жууш керек экен, туугандар. Мына берси. Мотор жагын көрүп турасыздар. Бир сыйра жууп тазалап алып, ишти ала бересиздер. Мына крылолору таза экен. Капоттун крышкасы. Жасай турган немеси бар? Жасай турган колодкасын алмашты. Только колодка. Кайсы колодканы? Төртөөнү билбейм, только колодка алмашты. Может, запаска? Ну? Может, запасной баллондо неме колодканы? Жок, запасы жок. Дагы бирди айтып койчу. Охо деп. Жакшы, туугандар, ушул инилерибиз сатып атат, буюрса, видеонун темасында номерди көрүп турасыздар. Чалып, байланышып, эртерээк жетишип калыңыздар. 2016, 1.6 автомат коробка, 500 миң плюс торг болот.